Сегодня вам представлена информация по итогам деятельности Государственной таможенной службы за 5 месяцев 2018 года. Представляю сегодняшних наших гостей. Председатель Государственной таможенной службы Кыргызстана Нолбеков Алмаз Мадылбекович, первый заместитель председателя Бердалиев Шамиль Шамшиевич, заместитель председателя Ражабалиев Нурлан Аскаралиевич и начальник управления таможенных платежей Турудаев Алтынбек Элимович. Пожалуйста, Алмаз Мадылбекович. Кыргызча орусча? Да. Здравствуйте, уважаемые представители средств массовой информации и участники пресс-конференции. Уважаемые представители средств массовой информации и участники сегодняшней встречи, целью сегодняшней встречи является доведение до общественности информации о деятельности Государственной таможенной службы. В качестве председателя таможенной службы я встречаюсь с вами впервые, и хотелось бы начать работу взаимного сотрудничества и представления достоверных сведений о выполнении задач, поставленных перед Государственной таможенной службой. Как вы знаете, распоряжением премьер-министра Кыргызской Республики я был назначен председателем таможенной службы в мае текущего года. И за первый месяц деятельности у службы имеются определенные положительные показатели по выполнению плана поступлений таможенных платежей. Так, на май месяц 2018 года прогноз поступления таможенных платежей установлен Министерством финансов Кыргызской Республики в размере 3 миллиардов 500 миллионов сомов. Фактически, за указанный период таможенная служба обеспечила поступление таможенных платежей в сумме 3 миллиарда 608 миллионов сом. То есть исполнение установленного прогноза составляет 103% или собрано на 109 миллионов сом больше. В сравнении с маем 2017 года поступление увеличилось на 792,7 миллионов сом, или темп роста составил 128%. В целом, за пятимесячный отрезок, то есть за отрезок январь-май 2018 года, установлен прогноз поступления таможенных платежей в сумме в размере 14 миллиардов 718 миллионов сом. Фактически, за январь-май 2018 года установлен прогноз поступления таможенных платежей. Таможенная служба обеспечила поступление таможенных платежей в сумме 16 миллиардов 519 миллионов сом. Исполнение установленного прогноза составляет 112% или собрано больше на 1 миллиард 800 миллионов сом больше. В сравнении с аналогичным периодом 2017 года поступление увеличилось на 4 миллиарда 594 миллиона сом, или темп роста составил 138%. Положительная динамика поступления таможенных платежей за 5 месяцев 2018 года был связан с резким объемом импорта товаров в январе-феврале 2018 года. Основной причиной роста объема импорта товаров и, соответственно, увеличения поступления таможенных платежей явились следующие факторы. Первое, как я уже говорил, резкий объем импорта товаров в связи с усилением таможенного контроля при ввозе товаров в соседнюю республику и привело к перетоку импортируемых товаров в Кыргызскую Республику. Так, в январе-феврале 2018 года импортированы на территорию Кыргызской Республики товары на сумму 413 миллионов долларов США. В сравнении с аналогичным периодом 2017 года объем импорта товаров увеличился на 0,94%, или импортированы товары больше, чем на 200 миллионов долларов. Также необходимо отметить, что основным торговым партнером Кыргызской Республики является Китайская Народная Республика. Объем импорта товаров из Китая занимает более 70% от общего объема. За январь-февраль 2018 года на территории Кыргызской Республики импортированы товары из КНР на сумму 301 миллион долларов США. В сравнении с аналогичным периодом 2017 года объем импорта товаров увеличился более чем в два раза. Или импортированные товары более чем на 158 миллионов долларов США. Положительные показатели импорта товаров из Китая также наблюдаются по основным пунктам пропуска, таким как Торугарт и Иркештам. Так, за 2 месяца 2018 года Количество автотранспортных средств с грузом по пункту пропуска Торугарт составило 3089 единиц или увеличилось на 1441 единицу. Объем импорта товаров при этом составил 61,2 тысячи тонн или увеличился на 30,9 тысячи тонн. По пункту пропуска Иркештам количество автотранспортных средств с грузом составило 1172 единицы или увеличилось на 463 единицы. При этом объем импорта товаров составил 24 тысячи тонн или увеличился на 9,3 тысячи тонн. Также положительными внешними факторами явилось улучшение торгово-экономических отношений с Республикой Узбекистан. Так, за 2 месяца 2018 года объем импорта товаров из Республики Узбекистан составили на сумму 16 миллионов долларов США. В сравнении с аналогичным периодом 2017 года объем импорта товаров увеличился на 65%. Или импортированные товары на сумму больше, чем на 6 миллионов долларов США. Уважаемые представители средств массовой информации, останавливаясь на положительных показателях поступления таможенных платежей, хотелось бы отметить, что за последние годы тенденция ежегодного роста поступления таможенных платежей сохраняется на уровне более 4-5 миллиардов сомов. Ежегодное увеличение поступления таможенных платежей обусловлено как внешними, так и внутренними факторами. За последние годы одним из основных внешних факторов, повлиявших на поступление таможенных платежей, безусловно, явилось вступление Кыргызской Республики в Евразийский экономический союз. Положительным воздействием на поступление таможенных платежей после вступления Кыргызской Республики в ЕАЭС явились следующие условия. Первое, возможность реэкспорта товаров на рынке стран-членов ЕАЭС, что привело к росту объема импорта товаров из третьих стран, таких, например, как КНР, Турция, Арабские Эмираты. Второе, применение единого таможенного тарифа в странах Союза. Так, до вступления Кыргызской Республики в ЕАЭС средняя ставка таможенной пошлины составляла 5,6%. На сегодняшний день средняя ставка составляет более 10%. Третье. Распределение в бюджет Кыргызской Республики 1,9% от общей суммы поступления таможенной пошлины в рамках Евразийского экономического союза. За 2017 год поступление импортной таможенной пошлины из стран Союза составило 12,3 миллиардов сом. Вместе с тем имеется отрицательное воздействие на поступление таможенных платежей после вступления Кыргызской Республики в Евразийский экономический союз, такие как отсутствие таможенного контроля на внутренней границе стран ЕАЭС имеет риски по незаконному перемещению товаров из соседней республики, Кыргызской Республики. Второе. Резкое снижение объема ввоза легковых автотранспортных средств из-за повышения ставки за таможенное оформление. С 2015 года решением правительства Кыргызской Республики предусмотрено ежегодное увеличение единой ставки таможенных пошлин и налогов на ввозимые легковые автотранспортные средства. За 2014 год объем поступления единой ставки таможенных пошлин и налогов составил более 9,6 миллиардов сом. Третье. Применение единых контрольных цен на товары, ввозимые на территорию Союза. В целом, на 2018 год перед таможенной службой поставлены задачи по обеспечению поступления таможенных платежей в республиканский бюджет в сумме 39,8 миллиардов сом. В сравнении с фактическими показателями 2017 года прогноз был утвержден с увеличением на 5,6 миллиардов сом. Вместе с тем, на сегодняшний день таможенная служба ставит перед собой максимальные задачи по увеличению поступлений таможенных платежей и на 2018 год обеспечит поступление таможенных платежей в сумме 43,2 миллиарда сом. В сравнении с утвержденным бюджетом на 2018 год поступление таможенных платежей увеличится на 3,4 миллиарда сом. Но при этом, уважаемые журналисты, хотелось бы особо отметить, что в сравнении с показателями 2017 года будет собрано больше на 9 миллиардов сом. Для достижения поставленной цели разрабатывается стратегия развития таможенной службы, которая предусматривает мероприятия по автоматизации рабочих процессов и по снижению издержек для участников внешней экономической деятельности при таможенном оформлении, а также таможенном контроле. Кроме того, уделяется особое внимание на усиление борьбы с нарушениями таможенного законодательства Евразийского экономического союза. На сегодняшний день В соответствии с нормами кодекса и правовых актов Союза, законодательно закрепляющих перевод системы таможенного администрирования внешнеэкономической деятельности в ЕАЭС с бумажных на электронные технологии, возникает острая необходимость ускорения работ по цифровизации и автоматизации таможенных процессов, а также развития материально-технической базы путем обеспечения современными техническими средствами таможенного контроля. В этой связи дорожной картой по присоединению Кыргызской Республики к Евразийскому экономическому союзу определены и реализуется ряд мероприятий по техническому оснащению и обустройству кыргызских пунктов пропуска на внешней границе Евразийского экономического союза. Уделяется особое внимание на обеспечение сотрудников таможенной службы техническими специальными средствами, что позволит не только ускорить таможенный контроль, но и повысит его эффективность, сократит время оформления грузов для участников. К примеру, установка инспекционно-досмотровых комплексов, коротко говоря, ИДК, позволит идентифицировать содержимое груза с онлайн-передачей в центральный аппарат ГТС. Тем самым отпадает необходимость в дополнительном досмотре груза. Активное применение технических средств таможенного контроля снизит участие человеческого фактора, что в свою очередь повлияет на снижение коррупционных рисков при оформлении груза. Также проводится активная работа по модернизации единой автоматизированной информационной системы ЕАИС в соответствии с требованиями Союза. Предупреждение, пресечение и выявление преступлений коррупционной направленности остаются одним из важнейших направлений работы таможенной службы. Предусматривается ряд мероприятий, направленных на антикоррупционную деятельность таможенных органов, такие как внедрение системы видеонаблюдения, внедрение системы электронной очереди, проведение совместных мероприятий с бизнес-сообществом, пропаганда негативного имиджа коррупционера и популяризация несовместимости коррупции с государственной службой. Уважаемые представители средств массовой информации, благодарю вас за внимание, и хотелось бы о правоохранительной деятельности таможенной службы передать слово первому заместителю председателя Государственной таможенной службы при правительстве Кыргызской Республики Бердалиеву Шамилю Шамшиевичу. Спасибо. Доброе утро, уважаемые журналисты. Сейчас я, как сказал председатель Государственной таможенной службы, я возглавляю правоохранительный блок таможенной службы. Соответственно, хотел вам донести информацию по результатам деятельности, по результатам 5 месяцев. В начале выступления хотел напомнить, что Государственная таможенная служба при правительстве Кыргызской Республики в соответствии с положением АГТС является военизированным правоохранительным органом. И в целом правоохранительная деятельность таможенной службы направлена на такие преступления в сфере таможенного дела, как контрабанда, уклонение от уплаты таможенных платежей, незаконная перевозка, пересылка наркотических либо психотропных веществ. Данные нарушения преступления, они носят непоправимый вред не только экономике нашей страны, но и в целом государств, членов Евразийского экономического сообщества. Также преступления и правонарушения в сфере таможенного дела в настоящее время представляют угрозу не только экономической, но и общественной безопасности нашей страны. Также хотел отметить, что в направлении правоохранительной деятельности у нас ведется активная работа по предупреждению, пресечению и выявлению преступлений коррупционной направленности, что в настоящее время остается важнейшим направлением работы таможенной службы, и мы, соответственно, его поставили как приоритет. В части цифровых показателей хотел бы обозначить, что за 5 месяцев этого года правоохранительным блоком таможенной службы заведено дело административного правонарушения 472, то есть идет рост. Уплачено таможенных платежей более 50 миллионов сомов. Передано материалов для возбуждения уголовных дел правоохранительных органов 90. Хотя, если брать сравнение, в прошлом году на указанное время было 123, то есть наблюдается некоторый спад. Соответственно, возбуждено уголовных дел в этом году 53, в прошлом году за указанный период было 101, то есть, сами видите, разница в 2 раза. Соответственно, идет возмещение ущерба в бюджет по результатам заведенных уголовных и отказных дел. В этом году всего лишь 9 миллионов за 5 месяцев, в прошлом году за аналогичный период было около 15 миллионов. И если взять всего обеспечено дополнительных поступлений в бюджет нашей страны, то за этот год правоохранительным блоком обеспечено дополнительное поступление в размере более 72 миллионов сомов. Немаловажным, так сказать, частью работы таможенной службы является борьба с коррупционными проявлениями, которые, как мы знаем, есть в таможенной службе. Управление внутренней безопасности Государственной таможенной службы за период 2017-2018 года правоохранительные органы переданы материалы общим количеством 15 с общей суммой ущерба более 450 миллионов сомов, по которым возбуждено 11 уголовных дел. Это в части, как бы ранее наше руководство представляло, это в части лжетранзита. А на сумму более 250 миллионов сомов. Это по 11 уголовным делам. Четыре уголовных дела, это части таких преступлений, как уклонение от уплаты таможенных платежей и других нарушений таможенного законодательства Таможенного союза, на общую сумму более 200 миллионов сомов. То есть, как видите, работа правоохранительного блока идет на достаточном уровне, и мы темпы не будем сбавлять, а будем только увеличивать. И в части именно коррупционных проявлений. В части личного состава, проходящих по уголовным делам, хотел бы отметить, что с 2012 года по настоящее время по материалам уголовных дел проходит 99 сотрудников таможенной службы, из которых 7 являются пенсионерами Государственной таможенной службы. Ну, как обычно, поднимается вопрос, какие наиболее резонансные дела. И за последние 5 месяцев, буквально я получил за неделю только сведения, это о задержании именно на границах ЕАЭС, то есть с нашей стороны, это в части вот Баткенской области, это идут замороженные утиные грудки, то есть мясопродукты, в части табачных изделий. И вот вчера буквально в аэропорту Манас, одной из фирм, осуществляющих перевозки из Турции в Кыргызстан, были задержаны незадекларированные ювелирные изделия, более 5 килограмм. Соответственно, так сказать, по вот этим вышеуказанным материалам в данный момент проводится проверка, после чего, после составления документов, необходимый материал будет передан правоохранительным органам. В принципе, это предварительная информация правоохранительного блока. Думаю, необходимую соответствующую информацию будем выставлять на сайт таможенной службы, где вы можете ознакомиться более подробно. Спасибо. Если будут вопросы, да. Спасибо. Нурлан Аскарович, кыргызча расскажите, пожалуйста. Кыргызча ушундай болуп жооп берип Вообще, да, по итогу Жалпы эле. И Саламатсыздарбы, массалык маалымат каражаттар. Жылдын май айына карата бажы төлөмдөрүнүн түшүшү болжолу Кыргыз Республикасы Финанс министрлиги тарабынан 3 миллиард 500 миллион сом өлчөмүндө бекитилген. Бажы кызматы факт жүзүндө 2018 жылдын май айына карата бажы төлөмдөрүнүн түшүшүн 3 миллиард 608 миллион суммасында камсыз кылды. Башкача айтканда, белгиленген болжолдуу аткаруу 103%-ды түзүп, 109 миллион сом өлчөмүндө көрсөттү. 2017 жылдын май айына салыштырмалуу 792 миллион сомго көбөйүп, өсүү темпи 128%-ды түзүп келатат. Жалпысынан 2018 жылдын январь май айына карата бажы төлөмдөрүнүн түшүшү болжолу 14 миллиард 718 миллион сом өлчөмүндө бекитилген болчу. Бажы кызматы факт жүзүндө 2018 жылдын январь май айына карата бажы төлөмдөрүнүн түшүшүн 16 миллиард 519 миллион сом суммасында камсыз кылды. Белгиленген болжолдуу аткаруу 112%-ды түздү же болбосо 1 миллиард 800 миллион сомго көп чогулду. 2017 жылдын ушул мезгилине салыштырганда түшүүлөр 4 миллиард 594 миллион сомго көбөйгөн же өсүү темпи 138%-ды түзүп отурат. 2018 жылдын бешинчи айына карата төлөмдөрдүн түшүшү оң динамикасы 2018 жылдын январь февраль айында товарлардын импортунун көлөмүнүн кескин өсүшү менен байланыштуу. Товарлардын импорт көлөмүнүн өсүшүнүн жана ошого жараша бажы төлөмдөрүнүн түшүшүнүн көбөйүшүнүн негизги себептери болуп төмөнкү факторлор эсептелет. Биринчиси, ушул жылдын январь февраль айларында кытай казак чек арасындагы түзүлгөн кырдаал, Казакстан Республикасынан товар ташып кирүүдө бажы контролунун күчөйтүлүшү товар импорттоо агымы Кыргыз Республикасына алып келди. Ошентип, 2018 жылдын январь февраль айларында Кыргыз Республикасынын аймагында 413 миллион АКШ доллар суммасына товарлар импорттолгон. 2017 жылдын ушул мезгилине салыштырганда. Товар импортунун көлөмү 94%га көбөйгөн же болбосо 2 миллион АКШ долларын түзгөн. Ошондой эле бул Кыргыз Республикасынын негизги соода өнөктөшү болгон Кытай, баарыңыздар билесиздер. Кытайдан товар импорттоо көлөмү жалпы көлөмүнүн 70%ын түзөт. 2018 жылдын январь февраль айларында Кыргыз Республикасынын аймагында Кытай Элдик Республикасынан 301 миллион АКШ доллар суммасына товарлар импортталган. 2017 жылдын ушул мезгилине салыштырганда товар импортунун көлөмү эки эсе көбөйгөн же болбосо 158 миллион АКШ долларын түзгөн. Кытайдан товарлардын импортталган оң көрсөткүчү Торугарт жана Иркештам негизги өткөрмө пункттары боюнча байкап көрсөк болот. Ошентип, 2018 жылдын 2 айында Торугарт өткөрмө пункту боюнча жүк ташыган автотранспорттук каражаттардын саны 3089 бирдикти түздү же болбосо 1441 бирдикке жогорулады. Товарларды импорттоо 61,2 миң тоннаны түздү же болбосо 30,9 миң тоннага жогорулады. Иркештам өткөрмө пункту боюнча жүк ташыган автотранспорттук каражаттардын саны 1172 бирдикти түзүп же болбосо 463 бирдикке жогорулады. Товарлардын импорту 24 миң тоннаны түздү же болбосо 9,3 тоннага жогорулап атат. Ошондой эле Өзбекстан Республикасы менен соода экономикалык мамилелердин жакшырышы, мыктылашы оң тышкы фактор болуп эсептелет. Ошентип, 2018 жылдын 2 айында Өзбекстан Республикасынын товарлардын импортунун көлөмү 16 миллион АКШ доллары суммасында түзүлдү. 2017 жылдын ушул эле мезгилинде салыштырганда товарлардын импортунун көлөмү 65%га өсүп же товарлар 6 миллион АКШ долларына көбүрөөк суммада импортталган. Урматтуу жалпы маалымат каражаттар өкүлдөрү, бажы төлөмдөрүнүн оң көрсөткүчтөрүнө токтолуп жатып, акыркы жылдарда бажы төлөмдөрүнүн түшүүсүнүн ар жылдык тенденциясы 4-5 миллиард деңгээлинде сакталуу деп айтып кетсек болот. Бул жылда болуп келаткан тенденция, өсүм. Бажы төлөмдөрүнүн түшүүсүнүн ар жылдык жогорулашы тышкы да, ички да факторлор менен байланыштуу. Акыркы жылдардын ичинде бажы төлөмдөрүнүн түшүүсүнө таасир тийгизген негизги факторлордун бири болуп Кыргыз Республикасынын Евразия экономикалык бирлигине кирүүсү саналат. Кыргыз Республикасынын Евразия экономикалык бирлигине киргенден кийин бажы төлөмдөрүнүн түшүүсүнө оң таасир тийгизген төмөнкү шарттарды айтып кетсек: товарларды Евразия экономикалык бирлигинин мүчө мамлекеттеринин рынокторуна реэкспорттоо мүмкүнчүлүгү. Бул үчүнчү өлкөлөрдөн Кытай Элдик Республикасы, Турция, Бириккен Араб Эмираттары жана башкалар товарлар импорттоо көлөмүнүн өсүшүнө алып келди. Евразия экономикалык бирлигинин өлкөлөрүндө бирдиктүү бажы тарифти колдонуу. Кыргыз Республикасы Евразия экономикалык бирлигине киргенге чейин бажы алымынын орточо чени 5,6%ды түзгөн болсо, бүгүнкү күндө ал көрсөткүч 10%дан ашык болуп келатат. Евразия экономикалык бирлигинин алкагында бажы алымынан түшкөн жалпы суммадан Кыргыз Республикасы бюджетине 1,9% бөлүштүрүлөт. 2017 жылдын ичинде Евразия экономикалык бирлигинен импорттук бажы алымынын түшүүсү 12,3 миллиард сомду түзүп келди. Ошондой эле Кыргыз Республикасы Евразия экономикалык бирлигине киргенден кийин бажы алымдары түшүүсүнө терс таасирин көрсөткөн көрүнүштөр дагы бар. Биринчиси, Евразия экономикалык бирлигинин өлкөлөрүнүн ичинде чек арасында бажылык көзөмөлдүн жоктугу, Казакстан Республикасынын Кыргыз Республикасына товарларды мыйзамсыз ташып өтүү боюнча тобокелчилик. Баса белгилеп айтып кетчү нерсе, бул тобокелчилик. Бажылык таждоо үчүн чендер жогорулаганына байланыштуу жеңил автотранспорттук каражаттарды ташып кирүүнүн көлөмү кескин төмөндөдү. 2015 жылдын баштап Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн чечими менен ташып келинүүчү жеңил автотранспорттук каражаттарга бажы алымдарын жана салыктардын бирдиктүү ченин жыл сайын жогорулатуу каралган. 2014 жылдын ичинде бажы алымдарын жана салыктардын бирдиктүү ченинин түшүшүнүн көлөмү 9,6 миллиард сомду түзгөн болчу. Евразия экономикалык бирлигинин аймагына ташып келүүчү товарлардын бирдиктүү көзөмөлдөө бааларын колдонуу. Жалпысынан 2018 жылы бажы кызматынын алдында республикалык бюджетке 39,8 миллиард сом бажы төлөмдөрүнүн түшүүсү камсыз болуу боюнча тапшырмасы коюлган. 2017 жылдын жүзүндөгү көрсөткүчтөр менен салыштырганда божомол 5,6 миллиард сомго жогорулатуу менен бекитилген. Ушуну менен бирге бүгүнкү күндө бажы кызматы алдына бажы төлөмдөрүнүн түшүүсүн жогорулатуу жана 2018 жылга бажы төлөмдөрүнүн түшүүсүн 43,2 миллиард сом суммасында камсыз кылуу боюнча максималдуу тапшырманы өзүнүн мойнуна алып, милдеттенме алып отурат. 2018 жылга карата бекитилген бюджет менен салыштырганда бажы төлөмдөрүнүн түшүүсү 3,4 миллиард сомго жогорулайт. Эгерде 2017-жыл менен салыштырып кете турган болсок, анда жалпысы 9 миллиард сомго 18-жылы 17-жылга карата көп акча камсыз кылып беребиз деген милдеттенмени бажы кызматы мойнуна алып отурат. Алдыда коюлган максаттарды ишке ашыруу үчүн жумушчу процесстерди автоматташтыруу, ошондой эле бажылык тарифтөө жана бажылык көзөмөлдөө тышкы экономикалык ишмердиктин катышуучулары үчүн төмөндөтүү боюнча иш чараларды караштырган. Бажы кызматын өнүктүрүүнүн стратегиясы иштелүүдө. Мындан тышкары, Евразия экономикалык бирлигинин бажы мыйзамдарын бузууга каршы күрөшүүгө өзгөчө көңүл бурулуп жатат. Бүгүнкү күндө кодекстин жана ЭЭПтин тышкы экономикалык ишмердикти бажылык администрациялоо системасын кагаз бетинен электрондук технологияларга өткөрүүсүнүн мыйзам менен бекитилген ЭЭПтин укуктук актыларын ченемдик ылайык бажы процесстерин санариптөө жана автоматташтыруу боюнча иштерди тездетүү, ошондой эле бажы контролунун каражатын заманбап техникалык каражаттары менен камсыз кылуу аркылуу материалдык техникалык базаны өнүктүрүү зарылчылыгы курч пайда болду. Буга байланыштуу Кыргыз Республикасынын экономикалык бирлигине кошулушу боюнча жол картасы менен ЭЭПтин тышкы чек арасындагы кыргыз өткөрмө пункттарын техникалык жабдуу жана жайгаштыруу боюнча бир катар иш чаралар белгиленген жана ишке ашырылып жатат. Бажы кызматынын кызматкерлерин техникалык атайын каражаттары менен камсыз кылууга өзгөчө көңүл бурулат. Бул бажы контролун тездетүүдөн тышкары, ошондой эле анын натыйжалуулугун жогорулатууда. Тышкы ишмердүүлүк экономикалык ишмердиктин катышуучулары үчүн жүктөрдү тарифтөөнүн убактысын кыскартуу мүмкүнчүлүк берет. Мисалы, инспекциялык текшерип кароо комплекстик ИИТКК орнотуу жүктүн биринчи мамлекеттик бажы кызматынын борбордук аппаратына онлайн режимде өткөрүү менен идентификациялоо мүмкүнчүлүгүн берет. Ушуну менен жүктөрдү кошумча кароо зарылчылыгы жоголот. Бажы контролунун техникалык каражаттарын активдүү колдонуу адам факторунун катышын төмөндөтөт. Бул өз кезегинде жүктөрдү тариздөө коррупциялык тобокелдиктин төмөндүккө таасир тийгизет. Ошондой эле ЭЭПтин талаптарына ылайык бирдиктүү автоматташтырылган маалымат системасын модернизациялоо боюнча активдүү жумуш жүргүзүлүүдө. Коррупциялык багыттагы кылмыштардын алдын алуу, бөгөт коюу жана табуу бажы кызматынын ишенич эң маанилүү багыттарынын бири болуп саналат. Бажы органдарында видео көзөмөлдөө системасын жайылтуу, электрондук кезек системасын жайылтуу, бизнес коом менен биргелешкен иш чараларды өткөрүү, коррупциялык терс имиджди пропагандалоо жана коррупция менен мамлекеттик кызматтын шайкеш келбөөсүн популяризациялоо сыяктуу коррупцияга каршы ишмердикке багытталган бир катар иш чаралар каралууда. Рахмат. Рахмат. Ну, уважаемые коллеги, сейчас мы перейдем к вопросам. Пожалуйста, большая просьба, вопросы по теме. Жана мындай суроо бар, саламатсыздарбы. Азыр сиздердин ошо угуп турсам, мындай ой келди да. Жана учурунда Сапар Исаков менен Кубанычбек Кулматов отуруп алышып, биз мына бажы төлөмдөрүн көбөйттүк. Демек, буга чейин Райым Миллиондун катышуусунда коррупция схема болгон деп айтышканда, азыр сиздердин сөздөрү угуп отурганда, демек, алардын айткан сөздөрү жөн гана пиар болгон экен да, туурабы? Бул биринчи суроо бул. Биринчи суроо. Анан экинчи суроо, азыр мына бажы тармагында чыр чатактар өтө көбөйүп баратпайбы? Улам мына камалып аткандарды көрүп атабыз. Мына ушунун баардыгы ушул бажы тармагынын сиздердин мындай ачыктыгыңыздардан кабар бербейт да, жабык ишкана катары бизге туюлат да. Ошон үчүн мындай ачык болуп, мындай өз учурунда маалымат берип турсаңыздар болобу, ошондой жагын карасаңыздар. Анан да үчүнчүсү, Кулматов айтты эле кетип атканда, мына бажы системасында баары эле нааразы болуп атат, мен кеткенде мени менен кетем деп, коллектив баардыгы кетем деп атты деп билдирүү жасаган. Негизи чыныгы жагдай кандай азыр? Товарищи, вообще давайте без провокационных вопросов, без политических. Есть ответ? Если ответа нет, ничего страшного. Кечиресиздер. Биринчи суроо. Буга чейин айтылган маалыматка ылайык өтө катуу жумуш алып барылып, бажы төлөмдөрү кескин турда өсүп атпайбы? Ошол тууралуу суроо болуп атат. Мен айтайын деген, бирөөдү жамандабай, бирөө жөнүндө терс сөз айтпай туруп, болгон факт менен статистиканы келтирип бердик да азыр сиздергечи. Менин оюм, ал кишилер ооба жакшы өсүү болуп атат, өнүгүү болуп атат. Бирок мунун жөөлүү себептери бар. Бул себептерге байланыштуу биздин Кыргыз Республикасынын бюджетине кошумча каражаттар түшө баштады деп айтып кетсе жакшы болмок да. Тилекке каршы, алар анткен жок, тилекке каршы, сиз өзүңүз баса белгилеп айттыңыз пиар деп. Ошого көбүрөөк басым жасап койгон болуш керек да. Себеби өзүңүздөр байкап көрдүңүздөр. Жүктүн көлөмү өсүп атат. Ага эки негизги себеп. Биринчи, өзүңүздөргө белгилүү болгондой, сентябрдан ноябрга чейин биздин мына ички чек арабыз бир топ тоскоолдуктарга дуушар болуп турду. Бул өзүнөн ошол абал өзүнөн өзү бизге кире турган жүктүн көлөмүнүн топтолушуна шарт түзүп атат да. Экинчи жагы, кошуна өлкөдө, атаганда өзүңүздөр да билип турасыз кайсы өлкөдө, бир топ текшерүү маселелери жогорулап, аяктан бизге кире турган жүктөрдүн көлөмү көбөйдү. Аны да статистика жүзүндө келтирип келип атабыз. Мен айтайын дегеним, эгерде сиздер атап кеткен инсандар болгону эле чындыкты айтып эле көбүрөөк пиардан алысыраак болсо жакшы болмок деген ой. Все? Жанагы мен ичинде кыргыз алкандай баягы айтып атпадым беле, мына баардыгынын арасы кетем дегендер көп деп. Жооп бере берейин. Расмий тилинде жооп берейин деп калчу. Орусча деле айтабыз. Орусча айтып берейин. Уважаемые журналисты, вы знаете, на сегодняшний день у нас практически нет заявлений о подаче на увольнение. Никого мы еще не уволили по отрицательным либо по каким мотивам. Есть заявления, поданные сотрудниками по предельной выслуге лет. То есть есть предельная выслуга лет, да, по этой предельной выслуге лет сотрудники уходят. Массового оттока, о чем говорилось ранее, не было, тем более в первые дни, о чем говорилось. Ну, я думаю, к этому надо немножко относиться спокойно. Спасибо. Пожалуйста, Кабарлав. Да, если машин в единицах в транспорте, которые зашли с грузом, отражает объем импорта, который зашел за указанный период, именно за январь-февраль. Ну, даже если развивая эту тему, продолжение вашего вопроса, хотелось бы сказать, что, например, за март-апрель месяцы при увеличении объема автотранспортных средств сравнительными показателями 2017 года, я отвечаю на ваш вопрос, показатели платежа, кстати, упали, наоборот, именно по сравнению с показателями 2017 года. При увеличении количества автотранспортных средств с грузом, заехавших на территорию Кыргызской Республики, на территории ЕАЭС через пункт пропуска, я считаю, и вообще через пункт пропуска. Тоже правда. Ну, а с чем это связано? Как можно это объяснить? Вот мы сейчас анализируем. Ну, вообще, скажем, во-первых, это структура импорта. Давайте, делегирую. Да. Слушайте, здесь очень важно отметить тот факт, что был озвучен выше риск объема импорта, во-первых. Во-вторых, как было еще раз, повторюсь, озвучено, объем груза Торугарт не переваривал, и, то есть, обработать было тяжело. И определенная часть груза, которая отправлялась в другие страны, начала заезжать через Иркештам. То есть по статистике, опять же, мы можем увидеть, что было выше сказано, если даже взять по структуре товара, вы понимаете, что, ну, нам приходится все открыто выложить и говорить вам. Дело в том, что по структуре тоже товары меняются. И если сравнить апрель, например, в апреле заехало машин больше на 90 единиц. То есть если в апреле 2017 года заехало 352 единицы автотранспорта, то в апреле 2018 года заехало 442, то есть ровно на 90 машин больше. Но при этом в апреле 2017 года было собрано платежей 230 миллионов, а в апреле 2018 211. Почему те люди, которые, ну, скажем так прямо, рекламировали деятельность в начале года, молчали про апрель? Почему? Нужно было сказать и взять ответственность, что в апреле такое случилось. То есть специфика работы таможни, она такова, что нельзя оценивать за месяц, за 2 месяца работы. Она оценивается за полугодие, за год по итогу. Потому что каждый месяц очень сильно зависит от другого. Даже вот предстоящий чемпионат мира в России, он сильно повлияет на приток груза. Вы это прекрасно сами понимаете. То есть мы очень сильно зависим от внешних факторов. Было бы хорошо, если бы это было как производство или завод. Допустим, поставили задачу выработать столько-то тонн продукции в этот месяц. То есть без внешних факторов завод или фабрика конкретно работает и производит данную продукцию в данном объеме. Но в нашем случае, опять повторюсь, мы зависим от внешних факторов и делаем все возможное для пополнения бюджета республики. Спасибо. Ну, то есть это была просто игра цифрами, да? В какой-то мере? Вопрос можно? Давайте, раз открыто, просто открыто, мы тоже ответим. В АКП есть статья, помните? Таможня перевыполнила план на 3,8 миллиарда. Вы все слышите, знали же, если хотите, даже если выдержка, я могу показать открыто. Вот она, я зачитываю. С начала года таможня перевыполнила план на 3,8 миллиарда сомов или на 115%. Вот, вы все можете посмотреть. Я бы хотел остановиться на этом. Почему? На 3,8 миллиарда таможня план не перевыполняла. Это просто сравнительные показатели с прошлым годом. Таможня перевыполнила план на 1 миллиард 637 миллионов на тот период. Но зачем нужно было вводить заблуждение, когда говорились такие цифры? Это статистика, поймите. То есть заранее предоставлять информацию, которая не соответствует действительности, было по меньшей мере, мягко говоря, не очень корректно. Спасибо. Биринчи радио. Жогорудагы суроолорго кошумчада экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү кызматы борбордук бажы кызматынын мурдагы жетекчиси Нурбек Айбашевди кармап, анын үйүн тинтүүгө алганы коомчулукта чоң талкууну жаратты да. Анан Жогорку Кеңеште парламенттин депутаттары тарабынан бир топ сындар айтылып атат сиздерге. Буга кандай комментарий берет элеңиздер? Анан негизи эле кийинки суроом: бажы кызматынын мындай коомдо ар кандай бир жабык мекеме болгон үчүн дагы бир ар кандай сын пикирлер бар, ишенбөөчүлүк бар. Бир ушуну бир башкача деңгээлге алып чыга аласыздарбы? Эми алдыда кандай иштер жүргүзсө болот, кыргызча жооп берип койсоңуздар болот. Биринчи маселе боюнча, биздин кесиптеш Айбашев Нурбек тууралуу бүгүнкү күндө следствие жүрүп атат, ошондуктан бул маселеге биздин укук дагы акыбыз жок да жооп берген. Бул үчүн кечирим сурайбыз. Экинчи маселе боюнча, мен ойлойм, ушул күнгө чейин өзүңүздөр тарыхта барап көрсөңүздөр, бажы кызматкерлери келип, ушундай көлөмдө бүт жетекчилик келип, пресс конференция көрүп аткан бир эң эле жаңы көрүнүштөрдүн бири болсо керек, туурабы? Биз ошол максатты коюп атабыз. Мындан ары да сиздер менен тыгыз иштешип, дагы эле болгон маалыматты, жумуш тууралуу дагы, статистика тууралуу дагы, буюрса, өзүбүздүн алдыбызга койгон максат, пландар тууралуу дагы сиздер менен ачык маектешип, жеткирип туруп. Рахмат. Азаттык, Элеонора, пожалуйста. Сиз кыргызча сүйлөй аласызбы? Кыргызча, орусча. Жана 15 факт аныкталды коррупция боюнча, 11 кылмыш иш козголду, 450 миллион сомдук зыян аныкталды деп айтылат. Анан ошо 99 киши айтылат кызматкерлер, анын тогузу ардагерлер деп. Анан ошолор кимдер, кандай звенодогу кызматкерлер да? Ошол бажы кызматында ушу коррупция боюнча аты аталган и буларга кылмыш иш козголду да, кимдер тергөө жүрүп атат? Анан экинчи суроом ушул эле учурда кадр саясаты боюнча. Сиз билесиз, парламентте депутат Жанар Акаев сизге байланыштуу бир топ дооматтарды айткан. Сиз келгенден бери ошол кадрдык башталды жана кандай кадрдык өзгөрүүлөр болду? Анан анда айтылган жанагы Ошто транзиттик жүктөн акча алуу башталды деген ошол фактыларды текшердиңиздерби? Чоң рахмат. Сиздин сурооңуз боюнча жооп бересизби да? Кошуп кетейин, жанагы айтылган маалымат боюнча. Негизи өзүбүздүн ичибиздеги өткөрүп аткан внутренний безопасность иштери боюнча бул негизи 15 кылмыш иш козголгон. Бул жерде бажы кызматкерлери ар кандай кылыкта турган инспектордон баштап начальниктерге чейин бар. Көбүнчө лжетранзиттин өзүбүз байкагандай, бул баардыгы жанагы ЭЭСинин ичине кирген маселе болуп атат да. Лжетранзит деген ушул туура эмес жабылган, таможня режим жабылган деп иштер болуп атат. 99 сотрудниктер болсо, биздин кызматкерлер, бул айтып кеткендей, 2012-жылдан бери башталган иштер. Мунун арасында ар кандай эле бар, инспектордон баштап негизи жетекчилерге чейин. Ошонун арасында жана жети пенсионер бар. Кылмыш иштерин азыркы болуп аткан тартиби менен айта албайм, закон аркылуу да. А бүгүнкү күнү айтып кетейин да, алдыбызда дагы көп тапшырмалар турат. Негизи чын айтканда, дагы көп нерсени угасыз. Жакын арада биз ага түздөн түз иштерибизди күчөтүп атабыз. Кадрлык өзгөрүүлөр боюнча кимдер алмашты? Кадр өзгөрүү боюнча жетекчи айтып кеткендей, бул айтып атам, өз ыктыяры менен кеткен кишилер бар. Негизи жана пенсия аркылуу, выслуга лет, жана. Жаштар жашына караштуу, алар деле бар. А негизи мындай кыйнап эч кимди кетирген жок. Негизи өзүбүздүн ичинде алмаштырып аткан бул негизи ички иштер, мен ойлоп атам. Недовольные тоже есть, но, в принципе, никто без работы не остается. Мы предлагаем соответствующим должность. Агентство 24 Кенджи, Татьяна. У меня два вопроса. Первый вопрос. Хотелось бы все-таки получить комментарий руководства ГДС по поводу задержания зампредседателя Замирбека Ниязалиева, о чем сегодня эксперт сообщила. И второй вопрос, вытекающий из этого, вот, проблемы, которые существуют в таможне, насколько они политизированы? Это проблема руководителей или есть что-то другое? Так. Большое спасибо за вопрос. По первому вопросу касательно Замирбека Узаковича Ниязалиева, я хотел бы сказать, что сейчас мы комментарии опять давать не можем, потому что идет следствие по фактам. Поэтому мы не вправе сейчас давать какую-либо информацию. Тайна. По второму вопросу, по политизированности, повторите, пожалуйста, ваш вопрос. Вот проблемы, существующие в таможне, насколько они политизированы? Это проблема в руководителях ведомства или есть что-то другое? Вы знаете, я вам скажу так вот, если по-простому, коротко говоря, таможенная служба, как любой коллектив, почти как и семья, в любом коллективе, конечно, бывают разногласия возникают. Это нормальный, естественный процесс, потому что в коллективе представлены ребята разных возрастов, разных взглядов. Поэтому, естественно, каждый индивидуум носитель своих идей, своих взглядов на положение вещей. И то, что возникают разные взгляды, ничего страшного, это нормально. В связи с этим и, конечно, развивается таможенная служба. Я считаю, в принципе, какой-то либо политизированности, не хотелось бы по вопросу политизированности говорить. Я думаю, это естественный процесс развития таможенной службы. Агентство Акипресс, Гульмира, пожалуйста. Вот есть информация, что уже сменились главы таможен, в том числе юго-западной. Можете назвать, кто они, кто, с кем поменялся, кого привели, кого или распоряжение? Давайте так, если у вас возникнут хорошие конкретные вопросы, имеется в виду относительно списка, да, мы вам предоставим этот список вопросов. Но я скажу так, вы правильно сказали, да, поменял начальников юго-западной таможни, поменял начальника северо-восточной таможни, назначил начальника таможни у нас. И я думаю, на этот месяц показал, май месяц, что мы не прогадали, почему в целом таможенная служба вышла на исполнение плана прогноза установленного с перевыполнением на 109 миллионов. Сегодня передо мной, как руководителем государственной таможенной службы, ставятся задачи по обеспечению пополнения бюджетной части. Поэтому я, соответственно, как руководитель несу ответственность за пополнение бюджета и правильно, наверное, принимать решения в отношении руководителей таможенных органов подразделений. Иначе, если у меня будут связаны руки, и если буду работать только по рекомендациям со стороны людей, то какая ответственность тогда на меня может быть возлагаться? Спасибо. Сегодня дадите, да, это? Да. Второй вопрос, вот по поводу того, что недавно в ЖК поднимался вопрос, да, что предприниматели жалуются на увеличение ставок таможенных платежей, да, по максимуму им приходится растамаживать товары, и вы говорили, что проведете расследование служебное, да, и уточните, на каких постах это происходит. Уточните. Наверное, немножко вопрос не в том ракурсе вы ставили. Вопрос, наверное, ставился о возможных поборах, которые, да, могут происходить. Вы, наверное, насчет этого имели в виду? Нет, смотрите, у вас же есть таможенная сетка, да? Там по 6, насколько я знаю, по 6 степеней. И шестая степень, это получается самый максимальный таможенный ставка. Юрий Ефимович, да, реагируем на вопрос. На самом деле идет так. У нас, да, вы правильно указали, что у нас есть 6 методов определения таможенной стоимости. А таможенная стоимость является основой начисления для таможенных платежей. Ввиду того, что у нас 70% товарных позиций ввозится с Китая, а в Китае, как вы знаете, существует упрощенный максимальный порядок оформления экспортируемых товаров. То есть при импорте товаров из Китая к нам поступают документы минимальные, по которым невозможно определить стоимостные показатели. А первый метод именно это и означает, что по предоставленным документам. Для этого и используется контрольный уровень цен для определения таможенных платежей. МММ кызматы, пожалуйста. Саламатсыздарбы! Мен биринчи ыраазычылыгымды билдирип кетейин дедим эле. Мал салык маалымат каражаттар менен тыгыз иштешебиз деп айтып атасыздар, бирок 15-майдан бери мен таптакыр эле сиздерге кире албай койдум, кат да жөнөттүм эле. Анан сурайын дегеним, Алмаз Балдыбекович, сизге жаңы келген жетекчи катары өзүңүздүн кол алыңызда иштеп аткан кызматкерлердин билим деңгээли, иштөө жөндөмдүүлүгү сизди канааттандырабы и гендердик теңчилик сиздердин тармакта кандай сакталууда, ошол жерде? Сизде эме экен да, уруксат берсеңиз, запрос бар экен, мен алып алайын. Ой, давайте вот такие вопросы, это, вот последний вопрос, телеканал ЭЛТР, телеканал ЭЛТР, пожалуйста, Ерима, и все на этом. Нас интересует, правда ли то, что вот до прихода Кубанычбека Кулматова ежедневный объем платежей, таможенных платежей, вообще поступлений, составлял по южному именно региону 1,5 миллиона сумму. И можете еще раз озвучить за апрель данные? Конечно, с удовольствием. Конечно. Первая часть вопроса. Было озвучено, что ежедневный сбор платежей составлял 1,5 миллиона. Давайте просто побеседуем и уйдем в математику, элементарную математику. У нас 20-22 рабочих дня в месяц, правильно? Это было бы около, ну, 30 миллионов в месяц. Ну, пойдем дальше. Скажем, 30 дней таможня и субботу, воскресенье собирала деньги, она собрала бы 45 миллионов. Если верить тому, что было озвучено, правильно? 1,5 миллиона в день, за 30 дней мы собрали бы 45 миллионов. Тогда как, опять, стопроцентные данные статистики. За 2017 год Ошская таможня, без учета пошлины, собирает 2 миллиарда 556 миллионов. Это по сравнению с 2016 годом рост на 198%, потому что в 2016 году было собрано 1 миллиард 488 миллионов. Представляете? Очень хороший рост был по Ошской таможне. И теперь, опять-таки математика. Разделим на 12 месяцев, у нас получается 243 миллиона в месяц. Разделим по дням по рабочим, получается более чем 12 миллионов в день. Это чистая статистика. Я не хочу опять. Вот первый вопрос был очень хорошо задан, и мы ответили, зачем, для чего были озвучены такие цифры, для нас тоже остается загадкой, и мы бы не хотели бы там копаться. Перед вами, да, входить в полемику, перед вами озвучена чистая статистика. И данные эти везде, и в Статкоме, и у нас будут подтверждаться. Вот. По второй части. Ну, еще раз озвучить за апрель. За апрель по Ошской таможне. В прошлом году заехало 352 машины. В этом году заехало 442 машины. На 90 машин больше. Сбор денег составил в прошлом году 230 миллионов по Ошской таможне. Это надо учитывать, что сейчас Ош и Джалал-Абад объединены. То есть Ошская и Джалал-Абадская таможня сейчас составляют одну единую таможню, юго-западная. По юго-западной таможне было собрано 230, в этом году собрано 211. Это с учетом того, что на 90 машин заехало больше. То есть, если мы опять-таки что-то хотим показывать, пиарить, то зачем молчать о таких моментах, которые отрицательно показывают? Извините, спасибо. Спасибо. Ушуну менен бүгүн пресс-конференциябызды аяктасак, анткени азыр өкмөттө да заседаниялар бар, руководство кечээ. Сиздерден мен аябай суранып кетет элем, бул акыркы убактагы материалдарды талкуулап чыгарсаңыздар. Однозначно. Там основной у нас происходили.